Кыргызстанга келүүнү каалаган туристтердин агымы күн санап өсүүдө. Буга ылайык өкмөт тарабынан туристтерге жана башка мамлекеттин жарандыгын алган кыргыздарга ыңгайлуу шарт түзүп берүүнүн дагы бир нече жолу иштелип чыкты. Мисалга, визанын жеңилдетилген 4 түрү. Мекен виза. Кыргызстанда төрөлгөн, бирок башка өлкөдө жашаган кыргыздарга мекенине келип кетүүгө же биротоло кайтып келүү макамын алуу үчүн 1 жылдык мөөнөткө акысыз берилет. Туугандар виза. Дароо эле 1 жыл калса болот. Бул виза кыргызстандык жаранга үйлөнгөн же турмушка чыккан адамдарга жана кудалар үчүн каралган. Андан сырткары чет өлкөнүн жарандыгын алган кыргыздар үчүн берилет. Мейман виза. Кыргызстандыктар менен туугандык же кудалык байланышы жокторго жана өлкөгө дарыланууга келе турган чет өлкөлүк жарандарга берилет. Андан сырткары бул визаны Кыргызстандын жараны чет өлкөлүк жоро жолдошторун мейманга чакырууга пайдалана алат. Тоо туризм визасы. Кыргызстандын тоо туризмине кызыккан чет өлкөлүк туристтерге 3 айлык мөөнөткө берилет. Бул визаны алгандар өлкөгө бир нече жолу кирип чыгууга мүмкүнчүлүк алат. Бул визалардын 4 түрү электрондук түрдө жүргүзүлөт. Аларды 1 айдан 3 айга же 3 айдан 1 жылга чейин узартууга болот. Жеңилдетилген визалар жөн гана пайда болуп калган жок. Булар калктын жана туристтер менен иш алып барып жаткан мекемелердин сунушу аркылуу ишке ашырылды. Эми кайсыл өлкөнүн жараны болбосун, тиешелүү документтерин консулдук кызмат департаментинин электрондук порталына жүктөгөн соң, жеңилдетилген визасын 5 күн аралыкта ала алат. Бүгүнкү күндө консулдук кызмат департаментинин кызматкерлери жеңилдетилген визаны алуу тартибин келген кардарларга түшүндүрүү иштерин жүргүзүүдө. Кечээ күнү тагынча 15 январдын баштап биздин өкмөтүбүздүн токтомуна ылайык биздин жаңы инструкциябыз күчүнө кирди. Көчөө күнү бул визалык борбордо презентациялоо иш чаралары жүргүзүлдү. Андан сырткары бүгүн дагы биздин визалык борборго келген адамдардын чет элдик жарандар анан биздин жарандар келип сурап билип ушул жаңы болгон жана 4 категория визабыз боюнча көп жаңы маалыматтарды ала баштады. Биздин операторлорубуз толук кандуу маалыматты таркатып атат элге. Эл аябагандай ыраазычылыктарын билдирип өзгөчө бир жагымдуу маалымат, жагымдуу система болуп баштады. Кечээки күндөн баштап биздин системабыз жанагы онлайн портал, электронный виза порталыбыз толук кандуу ишине кирди. Ошондон улам бүгүнкү күнү жакшынакай өзү толук кандуу иштеп атат. Бүгүнкү күндө Кыргызстандагы медициналык жогорку окуу жайларында чет өлкөдөн келип окуп жаткан студенттердин саны арбын. Алардын келип билим алуусу жана өлкө аймагында жүрүүсү мыйзам чегинде ишке ашырылат. Адегенде эле виза маселеси турат. Буга чейин виза алуу же мөөнөтүн узартуу алар үчүн көп убакыт талап кылса, эми минтип жеңилдетилген электрондук визаны аралыктан алууга шарт түзүлдү. Студенттердин туугандары же жакындары башка өлкөдө болгондуктан эми алар көбүнчө мейман жана туугандар визасын көп колдоно баштайт. Себеби айрым студенттер мекенине бат-бат баруусуна бир жагынан окуусунан бошой албаса, экинчиден студенттин акча каражаты туура келбейт. Днях было получено разрешение. Биздин окуу жай консулдук кызмат департаменти менен 2 жылдан бери тыгыз иш алып барат. Буга чейин биздин окуу жайга чет өлкөдөн келип окуй турган студенттердин тиешелүү документтерин бүтүрүүдө виза борборуна келип бир топ убакыт коротчу элек. Анан да документтер колубузга кеч берилчү. Өкмөт тарабынан абдан ыңгайлуу шарт түзүлүп, четтен келген студенттерге да абдан жакшы болду. Себеби электрондук түрдө аралыктан туруп эле визалардын мөөнөтүн узартуу же жаңы алуу бир топ жеңилдеди десем болот. Төрт тарабынан тоо курчаган Кыргызстандын ажайып табияты кышкы туризм үчүн абдан ыңгайлуу. 5 айдан ашык убакыт каржаткан тоолор лыжа тебүүнүн чыныгы мекени экени көрүнүп турат. Өлкө аймагы боюнча 20 ашуун тоо лыжа базасы бар болсо, анын 16 бүгүнкү күндө жергиликтүү жана чет элдик туристтерге кызмат көрсөтүүдө. Кышкы туризмде биздин эң негизги туристтик рынокторлор булар албетте Казакстан, өзүбүздүн ички туризм, ички жарандар, Өзбекстан жарандары, Россиядан келген жарандар бар. Анан ушул Россиянын негизи эле көбүрөөк каттаган баягы туристтери деп 10 мамлекетти рейтинг чыгарбады Россия. Анан ошонун ичинде кышкы туризмде же ошо кышкы периодда ушул Кыргызстанга көбүрөөк келет экен да Россиядан дагы. Ошол да рейтинг чыкты. Анан жылдан жылдап албетте өзүбүздүн ички жарандар дагы баягы ички туризм деп атабыз. Алар да кызыгуусу артып атат. Андан сырткары чет элден келген туристтердин дагы агымы көбөйүп атат десек болот.
Кыргызстандын кышкы туризми дагы да өнүгүүсү үчүн кандай иштер аткарылышы керек? Январ айынын соңунда өлкөдөгү бардык тоо лыжа базаларынын башчылары Швейцария өлкөсүнө барып, окуулардан өтүп келүүсү күтүлүүдө. Айдар Темиралиев, Жантай Макенов, Пирамида.